Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hurmatlu telekörüşler, ardaklı cemaat. Bugün sizler menen buyursa lam yakun je bolsa bayyina suresi turasında sabagıbızda ulantaylı sorular boyunca boldu. Bir iki sabahtan keyin kayradan ele Bakara suresinde o kalgan ayatıbızdan ulantmakçıbız. Oşon menen birge sizlerden dağı kelgen sorularga da cevap berüügö hareket kılabız. Lam yakun je bolsa bayyina suresi bu Makki surelerden. Makki surelerden özgöçörlüğü köyünce oşol akida meselesi boyunca ahiretke işenim boyunca kapırlardın cana müşriklerden kıyal corukları boyunca körüp toktolat. Oşonduktan bu süre dağı oşu kapırlar turasında, müşrikler turasında alardın kançalık imanga kelbey dünyadaki kızıkçılıklarına berilip ketkendigi turasında söz kılat. Cana şonda ile hakikatı bilip durup, kızganç, paydağa negizdelgen kızıkçılıkların ayınan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'din paygambardığın, akırkı elçi kendigin, akırkı paygambarı kendigin kavul albay koygunduğundan dağı söz bulat. Bu sürede ahli kitaptan da söz bulat, ahli kitap. Ahli kitap de aytabız, sebebi kitap eyleri degen manide, alarga kitap berilgen, Yahudiler, Cöğüttür, Hristiyanlar, Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam'a kitap berilgen, Torat cana İncil'ler berilgen. Alarga da Allah Teala vahiy ber, peygamber ciberip al kovumga. Birok, akırkı peygamber, akırkı din İslam, akırkı peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ekendigi alardın kitabında da yazılgandığı kavardılar. Birok, kaysı kovumdan çıkat, kaysı uruğunun içinden çıkat, kaysı ulutun içinden çıkat, kaysı din öküldörün içinden çıkat, hiç kimge malum mesele. Vakit gelip Allah Teala Arap komşuluğunun içinde oşol öte bay, öte mansaptın iyisi olgan bir üyblödön emes, cünökö ile üyblödön çıkkandığı Yahudilerge dağı öte oğur geldi. Alar dünyalık kızıkçılığından ulan kolunda var müşriklerge, mansabı var müşriklerge dağı mınday ortaya çıkıp alarga da jakpadı. Natıcada bilip duruşat, hakikat paygambar ekendigin bilip duruşat, akırkı kitap berilip atkandığın sezip duruşat, birok dünyalık ayrım kızıkçılıkları alardı tosup koydu, alardı kapırdık kılıp koydu, alardı şirkke bağıttap koydu degen meseleler boyunca söz kılavuz buyursa. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yekunillezine kafaru min ahlil kitabi vel müşrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Alarga bir açık aykın dalil kelgenge çeyin ahli kitap kitap eyleri bolgondor cana müşrik bolup şirkke kirgen komşuluk bardığı bir paygambardın kelişi meselesinde bir de fikir değil. Müşriklerge de kavar aytılgan ele. Müşrikler de kim de aytabız? Allah'a şerik koşkondor. Ay abadatul asnam deyip. Abadatul asnam. Bugünkü günü dağı şirkke yol verip koyu komşuluktun içinde, dünyadaki komşuluktun içinde dağın azemesi de aytabız. Kimdir bro arkanday bir negizde eğer de köz açıka barıp köz açıkmayan tağdırıma çeçiyüşü olu atat. Kimdir bro maldarga sığınıp, kimdir bro Allah yaratkan künge sığınıp, mana oşundan jakşılık kütüp, erten mana oşlardan bir kayıptın belgisin kütüp, kalıbının bardığı bu şirkke kirip edet de. Ayrıkça bugünkü günü komşuluktun içinde dağı oşol
Көз ачыктык дайыма актуалдуулугун коруп келет. Көз ачыктык бул кайыпты билүүчүлөр эмес. Алар өздөрүн кайыпты билгенге окшош кылып көрсөтүүгө аракет кылып, натыйжада аларга бир аз ишенген белги пайда болгондон кийин эле алар акчаны ала баштайт. Алар дүйнөдөгү өзүнүн мал кызыкчылыгын ортого кое баштайт. Бир эле максат пайда көрүү. Бир эле максат жин шайтандар менен байланышып, кайсы бир курманчылыкка айланган инсанды жолдон адаштыруу. Аркандай азырлыкты салуу. Кээде инсандардын ичинде дагы адамдардын коомчулуктун ичинде суроолор болуп калат. Эртең кандайдыр кырсыкка учурап калышыңыз мүмкүн, жолуңузду бирөө бууп коюптур, сизге кайсы бир бирөө душман экен, ал жамаатыңыздын, коллективиңиздин ичинде экен, же кошунаңыздардын арасында экен деген сөздөрдү айтып, психологиялык жактан инсанды коркута баштайт. Мына ошентип ошол инсандарды адаштыруу жолуна түшүп кеткендиги үчүн дагы инсандардын акыл эсин буруп, Кудайдан эмес, алардан коркуп калгандыгы, Кудайдан эмес, алардын азгырыгына ишенип калгандыгы, Кудай сактасын, инсанды эгер чындап ошолордон деп күтүп калса, динден чыгып калышыга себеп болот. Ширкке барып коюуга себеп болот. Муну жасаган дагы Кудай алдында чоң күнөөгө батып атат. Алла Таала кайыпты Алла гана билет. Эртеңге бир мүнөттөн кийин эмне болушун Алла гана билет. Эртең кырсык же бакыт келишин Алла гана билет. Инсан эч качан биле албайт. Жиндер эч качан биле албайт. Ошондуктан урматтуу агайын туугандар, сүрө мушриктер туурасында дагы сөз болот. Мушриктердин да канчалык адашуучу экендигинен сөз кылабыз. Ачык далил келгенге чейин алар биримдик деле, эмне туурасында биримдик деле, бир пайгамбар келет деген биримдик бар эле. Ал пайгамбар албетте хия Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллам. Ал пайгамбар алейхи салам эле. Алла Таала каалаган улуттун ичинен, каалаган элдин ичинен, каалаган коомдун ичинен бир пайгамбар чыгаруучу. Биз ал улуттун ичинен чыккандыгы үчүн ошол улутту башка улуттардын үстүнө койбойт дин эч качан. Ошол коомдун ичинен чыккандыгы үчүн ал коом башка коомдорго үстөмдүк кылуучу деген эч кандай диндандай эреже жок. Динде Алла Таала ушундай эреже койду, ушундай мыйзам койду. Жер бетинде инсандардын баары бирдей тең. Алла кайсы бир өзүнүн каалоосу менен кайсы бир коомдун ичине пайгамбар чыгарыш керек эле. Алланын акыркы дин, акыркы пайгамбары келиш керек эле. Бул ошо араб коомчулугунун ичинен чыкты. Бүгүнкү күн дагы тилекке каршы кээбирлер исламды бир арабтарга гана чектеп, араб диндин катары көрдүргөнгө жана өздөрү ошентип көргөнгө аракет кылышат. Бул натура. Туура эмес. Бүгүнкү күнгө чейин айрым инсандар бул ислам улуттун баалуулугун жоюп коет, улуттун тилин, улуттун каада салтын жоюп коет деп башка исламга каршы үгүт жүргүзүүгө аракет кылышат. Ислам эч бир улуттун баалуулугун жоюу үчүн келген эмес. Ислам эч бир улуттун тилин жок кылуу үчүн да келген эмес. Ислам кайра ошо улуттун баалуулугун бекемдөө. Ислам кайра ошо улуттук каада салт, нарк насилдерди сактап калууга да эбегейси чоң салым кошкон деп айтсак болот экен да. Болгону бир эреже койду ислам дини. Ислам дини кайсы эреже койду? Жалгыз Аллага гана табан кыла. Чындык акыйкат ушул. Аллахтан башка көз ачыкка, Аллахтан башка инсандарга, Аллахтан башка жер бетинде жаратылган ар кандай бир жандыктарга, ааламга, табиятка, Аллах жараткан асман жана күнгө, жылдызга бириге да табынбагыла деди. Алар болгону жаратылган махлукаттар. Алар эртеңги, алар бүгүнкү сизге жардам бере албайт. Жардам берүүчү Аллах. Мына ушул эреже ааламга Куран ушинтип кабар берди. Жалгыз жаратуучу Аллахка гана сыйынгыла. Диндердин баарынын жолу бир. Адам атадан баштап бүт диндердин жолу бир. Ал ислам. Ал Аллага моюн сунуу деген маанидеги ислам деп түшүндүрдү. Мурдагы пайгамбардын да жолу мусулман жолу болуп эсептелди.
Allah Taala insanlarды көтөрө албай турган дин жүктөбөдү. Айрым мезгилдерде коомго арналган эрежелерди койду. Айрым мезгилдер пайгамбарлар белгилүү бир коом аймакка гана жиберилди. Ал эми акыркы дин ислам дини жалпы адамзатка, жалпы жер бетине акыркы дин катары, Куран-ы Карим акыркы китеп катары жиберилди. Ошондуктан акыркы түшкөн аяттын да мааниси астауду билла اليوم اكملت لكم دينكم дейт. Силердин диниңерди толуктадым дейт. Ва атмамту алейкум ниъмати. Силерге ниъматымды толуктадым дейт. Ва радиту лакум ислама дина. Силерге исламды дин катары берүүгө разы болдум дейт. Атмамту алейкум ниъмати деген ниъматымды толуктадым деп атат да. Карасаңыз Алла Таала Куранды жиберүү менен, Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам пайгамбар катары жиберүү менен Peygamberlik özü bir nimet. Al Allah'dan verilgen bir nimet. Buna oşonun cintığı akırkı kılgan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendigin Beyyine Suresi bize kavar veriyordu. Resulün min Allah ve huven nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Al Peygamber aleyhisselam. Suru kavlalayla nankin ulan tavzurum attı. Ağayın tuğandar. Baylanıştı kavlalayla ha. Siz de bu hatağınızı aytıveriniz. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yaptır, sürece bayında 20 rekat nafil namazı okulsa ayıva soğuklu bulup ve Şam'ın kutsanın arasında o soğuk namaz yönünde hiçbir evası yok. Rahmet sürüğünüzde Şam'dan kiyin kutan arası elbette nafil namazlar okulat. Nafil namazlardı oku daim ile soğuktu. Daim ile soğuktu. Kuttu aylardın içinde okulgan da elbette de soğuktu. Bolu eseptilet. Nafillerden kaysı nafil türün okusanız dağı al nafil namaz katar eseptile öğret. Soğuktu bolu eseptile öğret. Allah'a şükürçülük katarı eseptile öğret. Ошондон окуган намазыңызды нафил катары окуй бериң. Сөзсүз нафилдердин эң көбү 8 рекетке чейин, 12 рекетке чейин окулат. Азы 2 рекаттан башталат. Айтайлы шүгүр келтирип, Алладан шүгүр келтирүү ниетинде 2 рекат окусаңыз, айтайлы Алладан бир жардам сураган нафил намаздарды окусаңыз, Аллага кандайдыр бир жамандыктардан мени арылткын деген тахаджудторду окусаңыз түндө, буранын ар бири нафил болуп эсептелет. Ошондуктан нафилдерди мынау деп эле байлабайбыз. Шарият китептеринде ушу нафилдин ар ким ар түрү бар, ошол тандап окуй бересиз да. Рахмат. Кийинки суроону кабыл алайлы болсо. Сабагыбызды улантып бересиз, суроо келсе кабыл алабыз. Аллах Таала елчини жиберди, пайгамбарды жиберди. Ятлу сухуфан сухуфан мутахара. Аллах жиберген элчи, Аллах жиберген пайгамбар, пайгамбар эмне кылды? Тазаланган, таза минал батыл, ар кандай ширктен, ар кандай күнөөдөн тазаланган барактарды окуп берет. Мына Куран аяттарын алып келип атат. Мына ушу Куран аяттарын тазаланган барактарды окуп берүүчү, Алланын кабарын жеткирүүчү, вахийсин жеткизүүчү пайгамбар болуп эсептелет. Фиха кутубун махкутубун ахкамун мактубатун. Бул барактарда албетте жазылган өкүмдөр бар. Куран-ы Каримде барактардан турат, барактарда жазылган өкүмдөр бар. Kayyimetun, müstakimetun, müstakimetun. Tuğra hükümleri var. Tuğralıkta yürütken hükümleri var. Deva etsek bu odurken. Bismillahirrahmanirrahim. Meyrimdüğü Cenab-ı Rahim'de Allah-u Teala'nın isminin. Assalamu alaikum ratu. Ağayın tuğandar. Sabahınızı ulantavuz.
жогордагы суроого кыска жооп берип, андан кийин байланышты кабыл алайлы. Шам намазынан куфтан намазы арасында окула турган намазды тактап койсоңуз да тагыраак деп суранышты. Пайгамбарыбыз сүннөтүндө шам намазынын 3 ракат фарзы, 2 ракат сүннөт окулгандан кийин 2 ракаттан 6 ракатка чейинки аввабин намазы деп айтылган, ошо тоо кылуучунун намазы деп айтылган нафил намаз окулуп жүрөт. Окуса 2 ракаттан 6 ракатка чейин окуса болот. Аммар ибн Ясирдин пайгамбардын сахабаларынан жакшы риваяты бар. Ким ошол шам намазынын фарзынан, сүннөтүнөн кийин 2 ракат, 6 ракатка чейин ошол аввабин тоо сурап Кудайдан күнөөлөрүн кечирилишин сураган нафил намаз окуса, эгер күнөөлөрү ошол деңиздин үстүндөгү көбүктөрү сыяктуу болсо дагы баарын Алла Таала кечирип коет деген пайгамбарыбыздан хадис риваят кылган жайы да бар. Ошондуктан өтө сооптуу нафил намаз болуп эсептелет. Башка нафилдерди окуса болот. Болгону тахаджуд намазын куфтандан кийинки убакытка калтырып, кечээнин түндүн бир бөлүгүндө окулат. Асырдан кийин шам арасында нафилдер окулбайт, окулбаганы жакшы. Казалар окулат. Башка убакыттарда күн чыгып атканда, чак түштө, күн багытып атканда ошол убакыттарда намаз, нафил намаздар окулбайт. Калган убакыттарда нафил намазды кайсы бир түрүн окуса албетте сооп топтоло берет. Нафилдерди окуу менен да Алла Таалага пенде жакындашып, күнөөлөрүнүн кечирилишине себеп табат деп айтсак болот экен. Байланыш болсо кабыл алайлы, ага. Сизди күп атабыз. Сизди күп атабыз, айта бериңиз, ага. Саламатсыңарбы? Саламатчылык. Вот менин уулум 23 жашта. Ана жума намазга барат, бирок намаз окубайт. Ошо мен суроом, намаз окуганда сразу бир мал окуса болобу же сразу 5 мал окуш керекпи? Рахмат сурооңузга. Намазды албетте эң жакшысы, туурасы 5 маалды окуш керек. Бир окуган деле бисмилла деп ошо 5 маалды окуй башташ керек. Анча мынча кемчилиги болсо деле баштапкы учурларда китептен карап болсо деле окуганга аракет кыла бериш керек. 5 маалды окуган бул толук намаз катары бир күндүк намаз окуган болуп эсептелет. Эгерде 5 маалды окубай, баамдат деле окуп туруп атам десе, албетте баамдатты окуган болуп эсептелет. Бирок калган 4 маал намаз калып кала берет. Же аптанын ичинде жума эле барып аткан болсо, ошо жуманын парзынан кутулган болуп эсептелет. Калган 5 убакыт намаз калып калган болуп эсептеле берет. Бирок 5 убакыт намаз окубагандыгы үчүн жумага да барбаш керек деп айтылбайт. Жума өзүнчө парз. Ар бир намаз өзүнчө парз. Ошон үчүн бирөөсү болсо деле парздан кутулуп аткандыгы, окуп аткандыгы жакшы деп билишибиз керек. Анан максат калгандарды да окуп толуктаганга аракет кыла бериш керек деп айтмакчыбыз да. Рахмат. Кийинки суроону кабыл алайлы. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Мен биринчиден сабагым үчүн кечирим сурайман. Мен азыр балалыйман, эмизишим керек болот баланы. Кечээ аптада усул кылыш үгүмөтүмдү алдым, балам йыгылып калды. Эмизишимге туура келди, шундай усул кылмактан алдым, эмизсем болобу? Ооба. Бу биринчи сабагым, экинчиси бар эле, усулду минимум канча сууда усул кылса болот? Кандай дейсиз? Рахмат. Ара. Минимум канча сууда, канча литрде? Рахмат. Рахмат сурооңузга. Албетте гусул важип, фарз. Гусул важип болгондон кийин сөзсүз гусулду убактысында кылыш керек. Бала ыйлап калган учурда ошо зарылдыктын негизинен эмизилеберет. Ошол керектүү жайы жуулуп намаз эмизилеберет. Бирок андан кийин тезирээк гусулду сөзсүз алып алыш керек. Анан экинчи маселе бул ысырапка байланыштуу. Динибиз ысырапка жол берүүнү жаман көрөт. Куран Каримде айтылат, ушундай мааниде аят бар: жегиле, ичкиле ысырапка жол бербегиле дейт. Ошондой эле дагы бир мааниде аят бар:
kolumdu tolu ile açıp açık bulum de öyle büt çarçı açıp salva hiç nesesiz kalasın deydi. Ce sarang bolup iki kolumdu moynuna vurup alva bul Allah'ın bergen mülkün karcavagan sarang atka konosun deydi. İslam'da oşol kereginçe orta yol tandagan bir yol buyurulatta. Darat alganda dağı, gusul alganda dağı, daryadan alsanız dele, ağıp turgan kranttan alsanız dele, kereginçe işletiş kerek. Kereginçe işletiş kerek. Yani litrinden suraganda, oşol kereginçe daratın farzları, sünnetleri, toluk atkarılgan su karcalış kerek de. Suudu aşıkça karcap, aşıkça çaçıratkan ısırapka yol berip koyuş dağı, oşol soğuğun azaytat dep bilişimiz kerek. Litrin siz anıktaysa şu kereginçe ölçümü bar joğunuza su jetip jaşına ışkalap juğanday ölçümünü tandap alasız da. Rahmat sorağınızga. Keyinki sorağın kabul olayla. Aleykümselam. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Niye zalık bana her gün şimdi namaz mazur okutattı. Şimdi okuyayım ben mazur namazı. Bu namaz okuyman, kıpkı adaşlar okuyman, başka okuyman, hiç alçanlar ağrıyman. Düşümde değilsiniz mi? Kandı, katırta bulur şu namazı. Düşünmedim, nafil namazı kaçan okuyayım değilsiniz? Düşümde, namaz okuyman diye efendim. Şimdi kandı, katırta bulur. Bu vakti ise ağır bir döktür, şu namazı okuyayım. Rahmat sorunuz. Ne o? Ayte varınız ha? Alıp bir ritat. Arapçanın ritatı cüda ağır bir ritat. Başçı bir ritat. Kayısının adından kaydası bulaşmaya kalırdı. Arapçanı mı? Bir tane dua. Kayısı bunlar dualarla kaydası bulaşmaya kalırdı. Rahmat. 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 Tübür Tuğan'ın biraz sorunu calpılaştırıp düşündüm. Tüşte devatkan bolsanız tüşte. Tüşte devatkan bolsanız tüş. Kaysı bir hükümge kirbeyt. Kaysı bir hükümge kirbeyt. Tüş boyunca leseptilet. Yaşlılıkta zorulat. Tüşte kılıngan amaldar eçkanday oşol göz açık bolup yaşavda oygo avalda kılıngan ordun baspayt. Bırak yaşlılıkta zorulup meklu öğret. Nafil namazlarga baylanıştu. Kadimki de uaktısı gelgende her bir nafil namazdı. Okuş gerek. Arapçaga baylanıştu dağı oşol Arapçaları men okuş gerek. Toluk Arapçaları kalp kalbaş gerek. Namazın içindeki dualar, namazın içindeki ayatlar özün Arapçası men aytılış gerek. Bu sözü şeriatın koygun ericesi talavu dep bilişimiz gerek. Anan dualardın kanday gana dua olsa namazdan sırtkarı. Özünüzün telinizde duanı kılı öresiz. Arapçasından Kur'an ayetleri koşulgan dualardı. Peygamberimizin sözleri minin aytılgan duaları olsa da öte müstahap soğuptu bulut. Özünüzün telinizde en daha dua katarı sözlerde ayeti öresiz. Bu elbette cakşı bol ösettilet. Rahmat sorunuzga. Kiyinki sorun kavul olayla. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama sizge bir soru adam da Kırgızistan'da peşin bazıları bir malda okular da bir yerinde. Ova. Ha şimdi için o kaptırlar, Şankol degen ayınlarda bir kırkta okular, Çoğalay'da bir kırkta okular, Batken'de bir kırk, 45'te okular, uçlar da size sırayın dedim. Ha, Rahmat. Rahmat, hürmetli bir tuğanım, rahmat sorunuzga. Namazın vaktisi boyunca kalender çıkarılgan. Müftiyat tarafından çıkarılıp, atayın vaktları tahtalıp, her bir rayondurgu çeyin imam hatibiyatlarga, kaziyatlarga vağında ciberilgen. Kede oşu namaz kalendarı bulgun dükkendörde dağı satılı otat, alardan alsa olat. Anan hem için türlü vaktar kede aymak. Sebebi oşol künnün çıkıvısı, künnün batıvısı aymaklarga kara batken oş ayırma beret. Ayırma beret. Nokattan da azmaz ayırma berilgendigi
эсеп калынса, ошол айрым ошонон келип чыгат. Алайкуудагы намаз убактысы менен баткендеги намаз убактысындагы ошо күндүн чыгуусу, батуусу эске алынганда бир аз айырма болуп калат да. Пешин намазынын убактысы 1.5 деген бир аз 1.5дан эртерээк деле кирет убакыт. Бирок пешин намазы, жума намазы дайым ошо бирдиктүү убакытка окулсун деп ошондо коюлуп жүрөт. Ал ошо 1.5да окулбай калса пешин намазы калып кетет дегенге кирбейт албетте. Кийинки аср намазы убагы киргенге чейин намаз окула берет. Болгону күндүн ошол аптап ысык күндөрү бир аз кечиктирип окуган сооптуу, кыш күндөрү эртерээк убактысын окуган сооптуу деген пайгамбарыбыздан ошол хадистердин рывояттарынын негизинде намаздын кайсы убагында окуган көбүрөөк сооп экендиги эске алыш керек. Анан убакыт чыгып кетмейинче баштапкы убакыт менен аяккы убакытка чейин деле намаз окула берет да. Рахмат сурооңузга. Кийинки суроону кабыл алайлы. Сизди угатабыз, айта бериңиз. Алло. Угатабыз. Саламатсыңарбы? Саламатчылык. Мына менин суроом биздин атабыз жакында өтүп кетти эле. Анан ошо мүрзөгө памятникпи же арчадан баягы атын өлгөн жылын өзүнүн эмесин жазса болобу экен, ошону сурайын дедим эле. Потому что биз баягы нукат жакта койдук эле атабызчы, анан эчтеке койдурбай атат. Рахмат. Урматтуу жеке, сурооңузга рахмат. Атаңыздын Алла Таалам күнөөлөрүн кечирген болсун. Бул дүйнөдө кылган жакшылыктарын өзүнө сооп кылып жазып, ахирети жакшы болуп, бейиштен Алла Таалам орун берген болсун деп тилек кылайлы. Экинчиден, өлгөн маркумга артынан ошо күмбөз куруп, кээ бирлер айкелин да коюп сүрөтүн гана тартып койгонго чейин барыштын эч кандай шарыятта буйрулган эмес. Ошондуктан койдурбагандыгы ошол себептен. Дин динге байланыштырып суралганда диннин эрежеси китептерде айтылган. Пайгамбарыбыздын сүннөттөрүндө, риваяттарда, Курандан чыгарылган чечмелерде бүт айтылган. Ошол негизде дин кызматкерлери кабыр жайларда эстелик койбогула пайдасы жок. Андан көрө эки аят окугула, артынан дуа кылгыла, ошо пайдалуу дейт. Жакшы таштап кеткен керез, осуят сөздөрү болсо, ошону аткарып койсо, ошол киши айтып кеткендиги үчүн ага да сооп жетип турат. Садака жарыяларды кылып кеткен болсо, сиз да ошо жарыя садакаларын улантып, жакшы кайрымдуу иштерин улантып калсаңыз өтө сооптуу болот. Ошондуктан бул жерде айтаарыбыз, бир аз белги катары, белги катары аты жөнү жазылып, бир аз белги катары коюлса, аалымдарыбыздан көз караштар ошол уруксат катары каралат. Айкел коюп, мындай өтө көрүнүктүү бир күмбөздөрдү куруштун ошол буйрулбагандыгы ошол негизинен, маркумга анын эч кандай пайдасы тийбегендигинен, тирүүлөр үчүн гана кичинас белгиге уруксат берет айрым аалымдарыбыз, ошол негизде гана айтылат да. Бул талап ошо туура эле. Биз сөзсүз коюшубуз, милдет деп карабашыбыз керек да. Маркум үчүн Куран окуп, дуа кылып, жакшылыктарын улантып тургандан өткөн пайдасы жок. Анда эң пайда ошол деп айтабыз да. Рахмат. Кийинки суроону кабыл алайлы. Алло. Сизди угатабыз, айта бериңиз. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Мен суроом, мына молдолор бизге көз ачыктарга жана тауыптарга ана чөргөчүлөргө ишенбегиле деп атат. Ооба. А бирок кээ бир молдолордун арасында жана тумар жазып акчаны көбөйтөм, ишиңизди ачып атам, тигип угулам дегени туурубу? Ушуну сизден сурайдым. Рахмат, урматтуу бир тууганым, сурооңузга. Көз ачыктарга ишенбегиле, бакшыларга ишенбегиле деген чакырык эң туура да. Биз ислам динин эрчигенден кийин, Алланы бар экендигине ынанып, Алланын буйруктарына баш ийгенден кийин Алланын сөзүн угушубуз керек. Алла Таала эмне деп атат? Алланын пайгамбары эмне деп атат? Кайыпты эртеңгини бир гана Аллах билет деп атат.
Көз ачыктар эмне кылып атат? Көз ачыктар эртеңги тагдырыңызды божомолдоп берип атат. Башыңызга кырсык келет же оомат келет деп ар кандай божомолду айтып, бириге жакшы айтат, ыраазы болот. Бириге жаман айтса коркот. Натыйжада жолуңду ачанды, акчаңды алат. Мына ушинтип бул соода кылып аткандык, бул көз ачыктык, бакшылык кескин түрдө тыюу салынган. Ага ишенип баруу динден чыгып кетүүгө себеп болот. Ошону жасаш Кудайга ширк кошуп, ошо динден чыгып кетишке себеп болот. Ошондуктан көз ачыктыкты биз коомчулукта аны жат көрүшүбүз керек. Ар бир инсан Аллага гана таянып, эртеңгисин Алланан гана сурап, эртеңгиси Алланан гана күтүлгөндө Алла Таалам жардамы болот да. Алла көз ачыктыкка катуу жазасын беришин биз эскертебиз. Ошон үчүн айтып келген ошон үчүн. Эми тумар жасап берсе, айрым молдолор тумар жасап берсе, Тумар пайгамбарыбыздын мезгилинде буйрулган бар болгон бир нерселерден эмес. Кийинки алымдардан гана ошол аяттар же хадистер жакшы дуа катары жазылып, ал бир теринин ичине коюлуп, оронуп жанында ташып жүрсө зыяны жок деген мааниде гана тумар жасалат. Анда деле тумардын өзүнөн күтүү болбош керек да. Аллахтан күтөсүз. Сизде ошо тумар асылып турат, ошо тумар гана сизди сактайт деген маани жок. Сиздин дилиңизде иман, тилиңизде Куран, Аллага дуа, мына ошо сиздин эң туура тумарыңыз ошол болуп эсептелет. Ошондуктан дайыма тумарды таксын деп да үгүт кылбайбыз. Жакшы маанда аят хадистер жазылып жүрсө, анын зыяны жок деген алымдарыбыз бар да. Бул көз ачыктык же бакшылыкка кирбейт да. Рахмат сұрағыңызға. Кейінгі сұрағын қабылдайлы. Сізді қуатамыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракатуху. Мені сұрағым, тахаджуд намазыны оқығанда, ақырды сап қылып оқиды дейді. Бұралардан естемен, Tahaccüd namazının vaktisi. Kuftan namazını okuyusuz. Vitir vacipte okuyusuz. Andan kiyin. Biraz uktap түннүн бир бөлүгүндө туруп тахаджуд окуган убакыт өтө жакшы убакыт болуп эсептелет. Ошол мезгилде жубайлар жалгыз эле окубай колуктусунда тургузуп тахаджуд намазы окуп Кудайдан тилесе өтө жакшы болот. Алла Таалам тилектерин бүт берүүгө себеп таба турган ошол намаз болуп эсептелет да. Мунун убактысын тактайын деген болсоңуз, ушул убактысы витир важип намазынан кийин окуп койгон жакшы убакыт. Анан уктабай эле куфтан намазы сүннөттөрү витир важип окулгандан кийин ташталып деле уктабай окуса деле ал тахаджуд намазынын убактысы кире берет. Салатул лайл түнкү намаз себеби аны окуй бересиз да. Алла Таалам ушул тахаджуд намаздарды окугандарды кабыл кылсын дейбиз. Рахмат сурооңузга. Кийинки суроону кабыл алайлы. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Тамла мен сұрағым мындай болуп атат да. Көп жерде мал сойаттар, анан мал сойгондо ушундай кылааны каражатты алып ушу Кудайдын жолуна дейт да анан Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар деп эле союп союп таштайт да. Эми ушул мал союунун адебин айтып берсеңиз. Чоң рахмат. Рахмат сурооңузга. Мал сойгондо албетте шариатта бүт эрежелер көрсөтүлгөн, айтылган союла турган малды сөзсүз кыбла тарапка, бутун кыбла тарапка узатып жаткызып, оң кол менен сое турган болуп, көзүн бир аз сизди тиктетпей буруп, жакшынак бекем байлап, бычакты өтө миздүү кылып, мүмкүн болушунча малды кыйнабай койду же эчки союлса ошо эч кыйнабай бир сойгондо толук союлуп кете турган шартта союлуш керек. Бул бир.
İkinciden soygunda söz Allah'ın ismi zikir kılınış gerekti. Allah'ın ismi zikir kılınmasa al dürüst bolboy kalat, ataylap taştalıp kalsa adal emes bolup kalat da. Allah'ın ismi zikrılganda Allahu Ekber demenimiz sünnetü Bismi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber deyip Allah'ın isminin Allahu Ekber deyip oşantıp tak aytıp soygun ötü tuğru oğlu sütüledi. Demek ki de dilinde aytıp atat, anan diliminin aytalbay biraz keçikip kalı anan aytıp oygun dile o düşünüktü, keçirimdü. Ataylap taştağan şu maldın adal emes bol kalışına sebepkir bu palatta. Rahmat sorunuzga. King sorun kavlalayla. Alo. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Aleyküm selam. Ben sizlere sorun derim. Ben kızım Dilgeç Atölyelik. Ben namaz okusam bolarım. Albette namazda yeni ciddi. Rahmat sorunuzga. Namazda okusanız bunu öğret. Hiç kanday bir yaşka dolgun bolsa hiç kanday kınçılık yok. Darat alıp tazılanıp oşol namaz okuyup beresiz. Bolgonu oşol naristenin siyip koyuşundan kiyimlerde taza karmaş gerek. Sebebi nacas bolup kalat oşol namazga tura kelbey kalat, namaz okuganga toskoğul bolup kalat. Oşon için tazalıktı, nacaslardan taza karmaş gerek. Alemi namaz okuyup beresiz elbette. Türegon ayaldar oşo 40 gündön kiyin nifas vaktisi oşo çıkkandan kiyinki vaktlardan başlap kadimkide gusul alıp namazını okuyup beresiz. Bala bir yaş bolot, iki yaş bolot ayırması yok. Rahmat sorunuzga. Bismillahirrahmanirrahim. Meyrimdü ucuna rayımdü Allah Ta'ala'nın isminin ardaktu ağayın tuğandar. Sabahı uzulan tavuz. Jogorda iki soru biraz taktap koşumça da aytıp koyup kiyinki sorunu kavallaylı. Gusul vacip olup kalgan ayal üçün balanı emizü zarılçılığı kelip çıkkanda gusul albastan nurdele balasını emizü alsa albette bolot. Birok gusul vaktisinde köp keçiktir beş gerek. Alındarımız aytkan oşol bir namaz vaktisi ötüp ketken çelik keçikip ketse künö bolup kalat. Tezirek gusulun alıp andan kiyin kalgan işlerin kısa jakşı bolot. Ekinciden törögön ayaldar üçün nifas vaktisi dep oşol en köp 40 gün bolup eseptelet. 40 gündön kiyin tazalandı dep eseptelip sözsüz gusul menen tazalanış gerek. Andan kiyin namazın okuyup orozosun karmayıp nifas vaktları mezgilinde okulbay kalgan namazların kazası okulbaydı. Şeriat kitepleri düşünüp bildirgen alemi orozosu kalıp kalgan bolsa kazasın okuyup dep aytabız. Bul bir yaş bolu, iki yaş bolu bolası ayırması yok. Namazın sözü okuş kerek. Andan kiyin baldardan oşo siyip koyganda oşolordan tazalanış kerek. Sebebi kaysı bir denesige je kiyimge jukkanda namazga toskoğul bolup kalat da. Kiyingi suroonu kabul alayla. Uatabız sizde. Alo, salam aleyküm. Wa aleyküm salam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Men senden öyle suroon var öyle. Ayta veriniz. Canak kirme boyunca kirme oğana kirmele koydu. Oşol turağı tura mesbe. Hemen dağın bir suroon. Ben salat o. Ova. Molda köler. Şu ben salgana süf degen al canakı göz açıklarına girip olvayı. Anan üçüncü akırkı suroon men özüm bayağı bankta işten kredi bölümüne. Sol menin İslam dinde tura yolda ola, tura mes yolda ola, şu adını bileyim degen. Rahmat sorunuzga. Müne ölü olup kalbayım degen. Rahmat hurmatlı bir tuğanım sorunuzga. Akırkısından aytaylı, koldan gelişince payızı yok, aram hareketler, alasa beresiler, aram iş hareketler, aralaşmagan, cayda iştigenge hareket kılıverişi gerek. Joğuz oşol bol eseptelet. Bul
Şariat albette payız algan жерде, payız берген жерде иштегиле деп буйрубайт. Payızsız, таза, адал деп шариат көрсөтмөсү негизде пай адал деп эсептеген жайда иштегенге умтулган жакшы деп айтабыз. Экинчиден, дем салуу бар, ошо Курандын ар бир аяты бул ар кандай ооруга, ар кандай жамандыктарга бул шипа болуп эсептелет да. Ошондуктан din kızmatkerleri, din adamları Kur'an ayetlerini okup, ayrıca Yasin Suresini okup dem salıp süf degeni bu suğa dem salıp andan oşa suğu içip koyuklar degeni hiç kanday şirke kirbeyt hiç kanday şu köz açıktıka ce başkalarga teşhisi yok bunun bu kadimki değil İslam yolunda bar bulgun nerse Kur'an'ın ayetleri bu şifa katarı dem salınadı. Dua katarı dağı mesepçeli Allah'tan tilenet. En mıhtı söz Kur'an'ın sözü. En mıhtı şıpa oşol Allah'a tilep, ayetlerde okup Allah'tan şıpa tilevi bol mesepçeli etti. Anan kiyin mesele mi? Kinnege gelsek kinne. Kinnelü elbette insanların kede nazarı tüşpalat, oşol cügü tüşpalat degen mani şunun aytılat. Peygamberimizin hadisi var sallallahu aleyhi ve sellem. An nazaru hakkun deydi. Oşo nazar tiyu da bar. İnsan kede ataylap birogo nazarım tiysin, bir ziyanım tiysin devese deli insanlardan nazarı tüşüp kalat. Oşonday mezgil oluşu ıhtımal bolgonduktan kinnilep koygonda oşol bul dağı bir jakşı taapçılığa karaştı öyle bir nerse. Olu şu kinnelegender bir de bilgen kinniletip koyuveret bunun bir başka bir cemandıka ya şirke baylanıştır başımız gerek de. Bu taapçılıktan oşu sakayganga sebep bolgon hareketlerin bardığı oşu jakşı nerse de. Peygamberimizin hadisi var. Ar bir darttın bir davası var deyip de. Ar bir ordunun şıpası var. Oşu şıpağa sebep bolgon nerseni elbette ruhsat verilet. Eğer hiç tavulbay kalsa oşu aram bolsa dağı şıpa üçün bir nerseni kollanmağa dağı ruhsat berletti şariatıda. Sebep insanın den soluğun saktap, ömürün korkup kalış, saktap kalış dağı bu parz bolu esepti. Rahmat sıramızda. Kiyinki sıramın kavlu layla. Ulan teoreyli sıramın. Uğat ağız sizde ova. Uğat ağız. Nene sıray dediğiyle biz çiçeğim. Yay namazda kaldanın sürekli olup kalsa okuyu dörse hiç neşe olmayı. Yay namaz demine değilsiz? Birinci sıramda. Kaytalap koyarsın bir sıramızda. Kaba. Aha. O şunda okuyu dörse bol olsa yay namazda. Albette okuyu bires. Kaba'nın sürekli yay namazda bolsa okula öğret. Al, bu... İkinci sıramda var bile de. Ova, айтып барыңыз. Сал даратта истинжа истинжа кылгандан кийин дароо дарат алыш керек ки толук жүрө берип туруп анан кийин үстүнкү дарат алса болот. Рахмат сурооңузга. Урматтуу эжеке, намаз жай намазда Кабаны албетте ошо жай намазында бешени тие турган жагы бар, анын бут тура турган жагы бар. Ошол Каба сүрөтү көрүлгөн, көрсөтүлгөн, түшүрүлгөн ошо баш жагы болуп эсептелет да дайыма. Ошондой жай намаздар ошону чыгарылат. Бут жагыга калып калбаш керек. Ошону эсеп калыш керек, анан намаз окула берет. Эч кандай бир тыюу салынбайт. Экинчиден дарат алуу сөзсүз намаз үчүн парз. Намаздын сырткы парздары деп айтабыз. Сырткы намаз окуучу сырткы алты нерседин даярдыгын кылыш керек да. Эң биринчи ушул нажасаттан тахарат деп коет. Нажасат деген дарат жайга барганда, дарат жайга барганда чоң дарат, кичик дарат болсун, сөзсүз ошо толугу менен тазаланып андан кийин ошону ыстынжа деп айтабыз. Ыстынжа сөзсүз тазаланыш керек. Андан кийин калган даратты алып намазга туруу убактысы кечигип калса эч нерсе болбойт. Эч нерсе болбойт. Ар кимиси өзүнүн ордунда деп билиңиз да. Ар кимиси өзүнүн ордунда деп билиңиз. Дарат
tezirek alın namazı vakti kirip kalan bolsa tezirek daratalı namazga turuş kerek. Al eme vakit bar bolsa kinçereye girek daratalınsa dele al keçikken vakti negizge alınıp kayradan ıstınca kılınıp kayradan tazalanuunun milleti emes. Oşol necasat kirdüülük payda olgonda tazalanganga bir yol tazalangan yetiştüü dep эсептелиш керек да. Ошон мааниде айтылат. Рахмат. Суроо болсо кабыл алайлы кийинки, аа. Урматтуу агайын туугандар, биз сабагыбызды жыйынтыктаганга аракет кылайлы, аракет кылайлы. Сиздерден келген суроолорго да жооп берүүгө аракеттендик. Бүгүн сиздер менен Байгина суроосунан баштадык. Бүгүн Büt albasak da kiyinkisinde sözsüz toluğu münen bütürüp andan kiyin murdağı Bakara suresinin kalgan ayetlerinden ulan tavız. Bayyina suresinde Allah Teala mınday buyurdu. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam kelerde murda akırkı peygamber kelişine bardığı işinetiyle kütüp duratıyla. Kaçan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ata enesinden cetim kalgan karapayım elin içinde işenim düğdüğü septelgen Ошондой бир чөйрөдөн чыккан инсанды Алла Таала пайгамбар экен деген жар салып билдиргенден кийин булар каршы чыгышты да. Аятта ошондуктан айтып атат: "Астауду билля ва ма тафаррақал ладина утул китаба илля мин бади жаатхумул байина". Алар китеп келерден мурда. Китеп дегенде ошо Куран келерден мурда. Фил имани бихи ал ага эч мындай каршылык жок эле. Эч кандай бир бөлүнүү жок эле. Пайгамбар келерден мурда дагы эч кандай бөлүнүү жок эле. Качан пайгамбар келди, китеп келди, ошондо эмне үчүн бизге келген жок? Эмне үчүн бизге келген жок? Эмне үчүн пайгамбар биздин ичибизден чыккан жок? Биздин улуттан, биздин коомдон чыккан жок деген бир кызганч пайда болду. Же бул Куран эмне үчүн аларга келди биринчи? Эмне үчүн ал пайгамбар бизге Куранды алып келип атат деген каршылыктарды көрсөтө баштады. Муфассир Суюти айтат: "Иза жаа фахасадаху ман кафара бихи минхум". Алардын бир эле себеби болду, бул кызганч болду, көрө албастык болду. Эгер өздөрүнүн ичинен чыкканда, албетте биз күттүк эле деп кабыл алат эле. Башка коомдон чыгышын кабыл албай койду. Бирок урматтуу агайын туугандар, исламда ошондуктан улутка карап, коом уруусуна карап бейишке же тозого кирүүчү болуп бөлүнбөйт инсандар. Инсандар кылган ишине карап, такыбалыгына карап, Аллаһнын буйруктарын аткаруусуна карап, инсандарга кылган жакшылыктарына, өзүнүн алдындагы, Кудай алдындагы өзүнүн милдеттерин аткарууга карап, эсеп кысапка тартылат. Жарыш такваде экен деген ислам буйруп атат да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын бир куттуу хадисинде да буйрулат: "Хайрун наси ман янфау линнас". Инсандардын жакшысы инсандарга пайдалуу болгон дейт. Инсандарга шүгүл келтирген Аллахка да шүгүл келтирет деп пайгамбарыбыздын хадистери бар. Карасаңыз, мына ушул баалуулуктарда биз жарышыбыз керек экен. "Ва таавану алал бирри ва тақва" дейт Куран-ы Карим. Тақвада, жакшылыкта жарыш кыла дейт. "Фастабигул хайрат" дейт Куран-ы Карим. Ошол жакшылыкта жарыш кыла дейт. Ал эми кээде инсандар эмне кылат? Бирөөнүн жакшылыгыга кызганч кылып болбосун дейт. Бирөөнүн ийгилигин көрө албастык кылып эмне үчүн менде болбоду? Анда да ийгилик болбосун дейт. Бул Аллага да жакпайт, инсандардын биримдик ынтымагын буза турган сыпаттар экен. Мына мурдагы ахли китап, мурдагы мушриктер дагы мына ушинтип Аллага жакпай, Алланын каарына калган деп айтсак болот экен. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللّٰهِ Allah'ın da kitabında, murdağı dinlerin de kitabında, İncil'de, Tevrat'ta, فِي كِتَابَيْهِمْ اَتْتَوْرَاتَ وَالْاِنْجِلِ Ne dediler? Bir kan Allah'a ibadet kılgılıydı, buyurulgan ile. مُخْلِص۪ينَ لَهُ الد۪ينَ Allah'a ıklas menen berilip ibadet kılığı buyurulgan ile. الدين حنفاء حنيفтер катары حنيف دين дегенде кандай мустақимина аля дини ибрахим ва дини мухаммад
İbrahim Aleyhisselam'ın dini, İbrahim Peygamber'e güverilgen din, Muhammed Sallallahu Aleyhi Vesselam'a güverilgen din, bu Hanif dini. Yalnız Allah'a tağınuğa buyurgan din deyken biz, şirkten de uzak de bileviz. Buna uşul dinde bekem bolgula deyip Allah-u Teala buyurgan. Buna uşul buyrukta insanlar birikken de komçuluk, ağlam, kızganç, kural basılıkta koya turup insanlar Allah'ın kızıkçılığı, Allah'ın rahatçılığı degenge birigü bolgonda tınçtık, beypilçilik boloru şeksiz dep bilişimiz gereken. Buyursa keyinki sabahta kalgan ayatların da jintiktaybız. Her birinizler Allah-u Teala'm jakşılık versin, imanınızlar da bekem kılsın, üyünüzler de tınçtık bolsun, apat, kırsıklardan Kuday-ı Teala'm özü saktagan bolsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.